Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 23-июль 2025-жыл. Мен сиздерге юго востокто жайгашкан төрт кабаттуу домдон сатыла турган, ремонту жакшы болгон үч бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Ремонту өтө сонун экен, туугандар, мага лично жакты. Кондер дагы иштеп атат. Келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылып турат. Анан жакшы жери, планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Анан теплый пол дагы бар экен. Кыла турган жерлери жок, кийим кечеңиздерди алып келип жашай бересиздер. Жүрүңүздөр, сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн жол тараптан, анан келип квартира жөнүндө шашылбай маалымат берейин. Дареги, мен турган жер, туугандар, бул юго восток. Сатылуучу жанагы квартирабыз ушул төрт кабаттуу домдун биринчи подъездинде, төртүнчү кабатында жайгашкан. Адреси болсо Насырдин Исанов 45, серия 103. Анан келүү жолун түшүндүрөйүн сиздерге. Бул жак болсо юго востоктун эң негизги Исанов деген көчөсү, Насырдин Исанов. Мына машиналар деле өтүп атат эки жака. Ошол чоң жолдун боюндагы эле дом, туугандар. О, ичкериге деле кирбейсиздер. Мындай айтканда, мына подъезд, төртүнчү кабат, угловой эмес. Мына ушул квартира экен. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартиранын алдына дагы келдим. Мен айткан биринчи подъездге кирип, төртүнчү кабатка чыгасыздар. Төртүнчү кабатта ушул квартира сатыкка чыгып атат. Эшикти ачып кирип келе бересиздер. Крышасы жабылган, себеби мына потолоктордон эле билинип турат, таптаза, жакшынакай болуп. Анан угловой эмес. Бул биринчи бөлмөсү. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Юго востокту билесиздер, тынч, анан салкын район, дарыянын бою, чымын чиркей жок. Анан буюм тайымдардын баардыгы калат экен, эч нерсе алып кетпейм деди. И мына жакта ушундай жүзүштөрдү билесиздер эми, чоң, жок, чоң эмес, мындай кичинекей балкону бар. Азыр ээси закрытый кылып, тосуп, ушундай жасап, кооздоп койгон учуру. Так, мына кондер дагы бар, азыр иштеп атат. Өтө сонун, салкын болуп турат. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка квартиранын видеосунун ссылкасын жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Ылдый тарабы ламинат, дубалдар обой, потолоктору мына гипсокартон сыяктуу болуп жасалган, теплый пол экен. Ушул жери дагы жакшы кышындасы. Так, эми жүрүңүздөр, мына экинчи комнатасына кирейин. Бул жагы детский комната. Мына таптаза, сонун. Айнек терезелери дагы мына пластик, плюс темир решеткасы менен. Ошол жери дагы жакшы экен. Анан до потолка ушундай шкафчиктер дагы жасалган, баардык буюм тайымдары калат. Так, эми жүрүңүздөр, үчүнчү комнатага кирели. Бул жагы родительский спальня экен. Мына занавесканы ачып туруп, айнекти ачсаңыздар, уже нары жагы Исанов көчөсү, чоң жолдун боюндагы эле дом, туугандар. Чыксаңыздар, маршрутканын түр түрлөрү шаардын бурч бурчтарына каттайт. Мектеп, бала бакча, университет баардыгы жакын. Ошол, мына караңыздар, сонун квартира экен, мага лично жакты. Азыр үчүнчү комната болуп атат бул. Эми жүрүңүздөр, кухня, анан санузелдерин көргөзүп, сиздерге баасын айтайын. Азыр баарыңыздарга баасы кызык болуп атат. Так, жүрүңүздөр. Мына квартирага киргенде ушундай шкафчиктери бар экен, бут кийимдерди тизип, кийимдерди илип, үйгө кеңири кирип келе бересиздер. Эми кухняга өтөлү. Так, мына, туугандар, гарнитурлары бүт баардыгы жаңы, таптаза болуп турат. Газ бар, вытяжка иштейт, микроволновкадан бери бар экен, туугандар. Стиралка ушул жакта. Анан төртүнчү кабат, суунун напору кандай дегендерге, мына бир жакшынакай эле суу шаркырап чыгып атат. Лайктан басыңыздар, туугандар. Ушундай сонун квартирага лайк баспасаңыздар, дагы кандай квартирага лайк басасыздар? Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Мага лично жакты, сонун квартира экен. Эми жүрүңүздөр, санузелин көргөзөйлү. Так, полу дубалы кафель, унитаз, Аристон и мына жакта душевая кабина. Жакшы, өтө сонун. Ваннаны алып туруп эле ушундай. Душевой кабина кылып коюптур, жакшы. Ушул жерде эле, мына жакта бети колду жууп, тишти жууй бересиздер. Аристону, чоң чоң аристондор коюлган, жакшы. Эми баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, канча деди эле? 68 000 доллар, анан кеми бар, соодалашасыздар, туугандар. Айткан баасын эч ким сатпайт, келип соодалашсаңыздар, түшүрүп берет. Ээсинин номери экранда жазылуу, WhatsApp деле бар же болбосо карап прямой чыгасыздар. Баарыңыздарга ийгилик.